Марва тартуулайт. Жакшылык кылуу жеңил. Ассалому алейкум, апаке, мен үйдөмүн. Ваалейкум ассалам, менин акылдуу кызым. Апа, эмне кылып атасыз? Кызымды мектептен качан келет деп күтүп жаткам. Кандайсың, менин таттуу кызым? Билесизби, апа, бүгүн менин курбу кызым суанын кооз жаңы китеп башты көтөрүп келди. Үстүндө коенек оюнчугу бар экен. Мага абдан жакты. Балким, мага дагы ошондой сатып алабыз. Бирок сенин бул рюкзагың деле жаңы го, жарыгым менин. Эгерде менин эки баштыгым болсо, экөөнү кезеги менен көтөрмөкмүн. Тажамак эмесмин. Бир буюм менен жүргөндөн эмнеге тажамак элең? Менин жоолугумду карасаң, көрдүңбү? Апа, сиз бир эле жоолук менен жүргөндөн тажабайсызбы? Эмнеге тажамак элем, кызым? Эгер кийимиң таза жана дагы деле кийгенге боло турган болсо, кие берген жакшы да. Анан дагы бул менин эң сүйүктүү жоолугум. Рара. О, апа! Бүгүн дагы орозо кармадыңбы? Ооба, апаке. Кудайга шүгүрлөр болсун. Сен мыктысың. Аябай жеп-жеңил, бирок жетпейт. Эмне кылып жатасың, Ра? Сен бүгүн күн батканча чыдайсыңбы? Азаматсың. Эгер күн батканча чыдасаң, бул сеники болот. Жөн эле корото бербе. Алхамдулилла. Рахмат, байке. Мен дайыма сизди бейишке кирсин деп тилек кылам. Амин. Кое туруңуз, бул акча адал элеби? Адал жол менен таптыңызбы? Мынча акчаны кайдан алдыңыз? Албетте адал. Муну мага Аллах себеп кылып берди. Аллахтан келдиби? Аллахтан келген ырыскы. Мен бул акчаны желим таштандыларды чогултканга жардамдашканым үчүн алдым. Желим бөтөлкөлөрдү, башка желим идиштерди чогулткам, калдыктарды жыйнагам. Эгер дагы чогултсам, сыйлык катары дагы беришет. Оо, баары түшүнүктүү. Алхамдулилла, Аллах биздин ооз ачарыбызга ырыскы берди. Келгиле, эми таравих намазын окуганга даярдык көрөлү. Макулбу, балдарым? Албетте, апа. Апа, Аллах бизге дагы ырыскы берди. Ой, жарык кызым менин, жаңы рюкзак сатып аласыңбы? Бул акчаны сиз үчүн чогулттум. Өзүңүзгө жаңы жоолук сатып алыңыз. Машаллах, Рара, менин камкор кызым. Бул акчаңды өзүңө алып кал. Рара, сага өзгөчө нерсе бар. Окуп көрсөң. Ассалому алейкум, менин кымбаттуу кызым. Атаң экөөбүз сени менен абдан сыймыктанабыз. Ушул күндөрү көргөзгөн эмгекчилдигиң жана сабырдуулугуң бизди кубантты. Ар бир жасаган жакшы иштериң сага пайда алып келет. Жараткан сенин ыйманыңды дагы бекемдейт деп ишенем. Бул ыйык Рамазан айында жакшылык менен бөлүш. Жылдыз кызым менин, акылың менен ата энеңди кубанттың. Бул сапатың үчүн сага ыраазыбыз. Рюкзак сенин атаңа болгон сагынчыңды аз да болсо жазат деп ишенем. Рахмат, апаке, аябай сонун экен. Көрдүңбү, Аллах убадасын дайыма аткарат. Сага бир нерсе керек болгон болсо, Аллахтан сура, Аллах сени кубанычка бөлөйт. Мына муну карасаңыз, байке, сонун бекен? Ооба. Рахмат, апа. Эч нерсе эмес, кызым. Жакшылык менен бөлүшүү өтө деле кыйын эмес. Чын жүрөктөн жасалган жакшылык биздин жүрөгүбүздү сүйүнтөт.